Элестеткиле, биз бүгүн Эгемен Клабта ойноп, өз күчүбүз менен чемпион болдук. 150 000 чөнтөктө. Мен машинаны айдап алгам. Самат менен Токожанды салып алганбыз. Панорамага карап баратабыз. Самат даяр, Токожан чылк. Машинанын артында Самат экөөбүз кетип атабыз. Самат мени кучактап алган. Улам улам мага жакындайт. Извращенец. Түшүнбөдүм да, эмнеге Самат менин жанымда келатып эле сенин жаныңда болуп калды? Саматты спорт сарайынан мен алып чыктым окшойт. Ал мага повод берген үчүн өзү эле чыгып отурду го дейм машинага. Эгер Самат мени менен болбогондо, мен Токожан үчүн машинаны айдап чыкпайт болчумун. Ошону башында айтып койбойсуңбу, сен Токожан менен болосуң деп. Мен магазинден арак сарак алып алмакмын да. Болбосо Токожанды түшүрүп турупчу, Эмилди алмакмын, Эмил. Аны мага эмне айтып атасың? Бар, Токожанга айт. Сен айт, сенин машинаңда кетип атык го. Мен Токожанды жок деле элестете берем. Калтырсаң, ушул жерден калтырып кал. Токожан, түш, түш, түш. Эмил, жүр, кеттик. Стоп, стоп, кандай Эмил, жүр? План боюнча Эмил экөөбүз силерди панорамада күтүп атпайлыбы? Ошондо азыр мага Токожандан башка вариант жокпу? Жок.